Өлкө аймагында буга чейин 36 калкты тейлөө борбору элге кызмат көрсөтүп келсе, Балыкчы шаарында да кезектеги борбордун расмий ачылышы белгиленди. Мында мамлекеттик каттоо кызматынын 40 ашык түрү көрсөтүлөт. Белгилей кетсек, паспорт, жарандардын абалынын актыларын каттоо иштери жана бул кызматтарга төлөмдөрдү жүргүзүү да ушул имараттын ичинде ишке ашырылат. Ошондой эле нотариалдык жана фото кызматтары акысыз түрдө иш алып барат. Жергиликтүү бийлик жардам берип, көмөктөшүп, бизге бул мекемени салып беришти. Ичинде жабдыктарды биз тараптан кетти, бул жака дагы 3 миллиондой каражаты кетти. Анын айта кетчү нерсе, бул жака дагы дополнительный штат кошулду, 7 кишинин көлөмүндө. Алар дагы бияктан жалаң гана Балыкчынын жашоо тургундары кирди, жумуш менен камсыз болгондо. Мурун өзүңөр билгендей паспортун столу менен ЗАГС-тар өзүнчө ар кайсы зданияларда болчу, азыр баарын биргеликте кылып. Адам келгенде кызмат алып атканда, мамлекет кызмат алып атканда эч кандай проблема болбогондой кылып шарт түзүлдү. Мурда шаар тургундар үчүн жогорудагы кызматтар ар кайсы жерде болуп, кыйынчылык жаралып келсе, эми кардарларга ыңгайлуу болуп, алардын кызмат алуудагы убактысынын үнөмдөлүшүнө өбөлгө болду. Мурдакы тияка бар, сүрөткө бар, акчаны тияка төк, анан бияка бар деген жок болуптур. Баары ушул жерден бир эле бүтүп калыптыр. Абдан жакшы ачылыш болуп туруп, ушинтип Балыкчы шаары өнө берсин, өсө берсин. Элди, калкты ушинтип жакшы тейлөөлөр болсун. Каладагы 53 миңден ашык калкты, ага кошумча Тоң жана Ысык Көл районунун тургундарын тейлөөгө шарт түзүлдү. Жаңы ачылган борбор күнүнө 200 жакын кардарды тейлөөгө мүмкүнчүлүгү жетет. Бул жерде жарандарга эң баягы ыңгайлуу шарттар түзүлүүдө. Бизде мисалы кошумча дагы кызматтар кошулду. Бул жерде касса бөлүмү, сүрөт бөлүмү жана эне бала бөлүмү. Ошондой эле бизде маалымат бурчу, ошонун бардыгы бир жерде жайгашкан. Балыкчы шаарында калк тейлөө борборунда бардык шарттар заманбап талабында салынып түзүлүп берилди. Буга чейин аталган борбор Каракол, Чолпон Ата шаары, Аксуу, Жетөгүз, Түп райондорунда иш алып барып келсе, эми бул дубан аймагында ачылган 6-нчы борбор болду. Айнура Достукбекова, Асталбек Саманчиев, Асылбек Касьянов, Алатоо 24, Ысык Көл облусу.